Акмак, эмне деп жатасың? Жок, мен акмак эмесмин, өзүң акмаксың. Карачы, а туура, сулуу жана туура жазылат. Сен түрү сууксуң. Жок, түрү суук мына астымда турган сенсиң. Эмне деп жатасың? Акмак. Жок, менин атым Кыямидин, бул жерде сенин атың жок. Көрдүңбү? Жок, менин атым Асамидин, сен бул жерде атың жок. Ха-ха-ха! Эмне? Акмак, эмне деп жатасың? Акмак десе, балдарым. Ооба, мынаңызды караңыз, мени тамгадан ашыкча деп жатат. Туура айтам да, аба. Бул тамгада ашыкча жана түрү суук. Балдарым, силер баарыңар тамгалар ашыкча эмессиңер. Эмне деп жатасыз? Ашыкча эмеспизби? Ооба, силер алмашып тургулачы гана. Көрдүңөрбү? Силерде ак деген сөз чыкты. И туура, туура. Кана, келе койчу, п. Кайдасың? Мына, карачы, бул жерде кап деген сөз чыкты. И туура эле кап деген сөз чыгыптыр. Эми бул жер эми а келсе, силер капа деген сөз болосуңар. Көрдүңөрбү, балдарым? Кандай сөз чыкты төрт тамгадан? П жана А, бара бергиле силер. И чын эле, чын эле, ооба, туура айтасыз, аба. Сизге рахмат акылыңыз үчүн. Биз эми К экөөбүз абдан жакын достордон болобуз, э? Мен сени менен урушпаймын, досум. Мен дагы.